Kızımızla gezikte gitavat yerde çakırı olsak. Aynur'a fotoğrafı. Rahmat. Ben gittim. Kız Jibek, özü makul olsa da erten toy kılganga dayarız. Bu söz boyu ile intriga kılbay ile özünüzden uksak. Kimge geldiniz? Мен келген жигиттин аты жетелешип колубуз бирге өтчөсүн акба ширелишип кош жүрө сүйүү бар бир аста тагдырым тандап бергеним бакытым ишенгеним түбөлүк жол биздин тааныштыгыбызды мындан да бекем болушуна, мындан дагы жакшы болушуна экөөбүздүн түшүнүктүүлүгүбүз менен көз карашыбыз, бири бирибизге ишенгенибиз келечекте баары нерсе жакшы болот деп айтылам. Ал эми биздин тааныштыгыбыз мындан ары чан жоготпой өзүң барда эч нерседен коркпой.